Улуу дастанды элге жеткирүүдө өнөр адамдары демөөрчү издеген учур артта калды. Соңку жылдары алардын мамлекет камкордугуна алып келатат. Кыргыз улуттук Манас театрынын алдында башы биригип маяны алып иштеп жатышат. Эми бул эмгек жамаат үчүн жаркыраган жаңы имаратты ачылуу алдында турат. Манасчылар дагы, акындар дагы эч бир жерде штаты жок, мамлекеттин ичинде жок, бирок мамлекеттин өзөгүндө кызмат кылып, кара тилин кайрап, калк алдында сайрап, Манасындагы акындыгындагы дастанында айтып келген. Эми бүгүн баардыгыбыз бир очокто, бир түндүктө, бир ордодо кайнап бышканыбыз жемиштүү болот го деп ойлойм. Биз чет элге чыкканда ушул Манасчылык өнөр боюнча, Манасчыларга болгон камкордук боюнча көп сурар эле да. Мынакей азыр эми биз Манасчылык өнөрдү Манастын өзүн керек болсо жайылтуу, пропагандалоо, элге жеткизүү боюнча мамлекеттик деңгээлде иштер жүрүп атат. Ал тургай ушундай театр салынып, улуттук деген статусту берип атат. Бардык өнөрпоздорду сүйүндүрөт. Мен жеке оюмда улуттун уңгусу, тамыры, өзөгү Манас экендигин аныктап, элге өзгөчө жаш муундарга жеткизе турган ушул мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдаланышыбыз керек деп ойлойм. Мындай театр туугандары Орто Азияда жок демек. Манасчы, дастанчы жана төкмө акындар ушул жерде ээр шаркак иштеп, улуттук өнөрдү даңазалашат. Манасчылар, төкмө акындар, улуттук дастанды айтып жүрүүчүлөр, көөнө өнөрдү артынчулар, катуу айтканда көчөдө эле калгандай тоюлчу да. Болбосо башка мамлекеттен эл келеби, биринчи Манасчы Манас айтып, төкмө акындар ырдачы. Анан кээ бир гана мекемелерде 1-2 акын, 3-4 акын гана иштегенге уруксат болбосо, калган жерде орун жок эле. Азыр Кудайга шүгүр, мен Манасчымын, мен төкмө акынмын, мен дастанчымын, мен улуттук аспаптардын унутта калгандарын ойнойм дегендерге бул чоң жемиш болду, жеңиш болду да. Курулуштун соңку жумуштары жүрүп жатат. Эмгек жамаат көчүп келүүдө. Биз азыр ушул театрдын 2-нчи кабатында турабыз. Бул жерде иш бөлмөлөр, боёнуучу бөлмөлөр жайгашкан. Ушул театрдын аты айтып тургандай, бул жерде дайыма Манас дастаны жаңырып турат. Ошондой эле эпосто сөз болгон баардык музыкалык аспаптар колдонулат. Азыр ушу даярды көрүп жатканда күбө болуп турабыз. Музыкалык аспаптарды дагы кыргыз эл артисти белгилүү мультимузыкант Нурлан Ишанов агайыбыз иштеп чыгып, аны кайрадан колдонууга бүгүн кыргыз музыкасын алып келген. Ошолордун ичинде доол, доол бас деген аспаптарыбыздын баардыгы бүгүн жасалып бүттү. Ачылышында булардын баарын колдонобуз. Театрдын астында азыр Нурлан Ишанов агайыбыз жетектеген Уран ансамбли дагы бар. Бир эле учурда алар доол бас менен ойной берет, бир эле учурда алар ооз комузда ойнойт, бир эле учурда алар комузда да ойнойт, бир эле учурда чогойно чоор тартат, бир эле учурда алар кылгыяк тартат. Айтор мультимузыканттардын баарын Нурлан агай өзүнүн өнөр канасын мектеп ушул театрдын астына алып келди. Театр керектүү баардык бөлмөлөр менен камсыз болууда. Китепкана, жыйындар залы үчүн да орун бар. Бул болсо театр үчүн эң керектүү делген зал. Орундуктар атайын чет жерден алып келинген. Көрүүчүлөргө 300'дөн ашык орун даяр болот. Бүгүнкү күндө биздин коомчулукта бир 30 жылда мындай болгон эмес деген бир тренд пайда болуп калбадыбы? Так ошол трендтин нагызын биз эми саясий жагын, экономикалык жагын, ал жагын айта албайбыз. Бирок маданиятта 30 жылда болбогон бир чоң окуя болду. Бурулуш президентибиз башкы прокурорго тапшырма берип, ушул театрды өзүңүз бүтүрүңүз деген тапшырманы берген экен. Башкы прокурор курулушу биринчи ушул жерде кандай пайдалуу түптөлгөндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин өзү келип кабар алып, баардыгынан кабардар. Жаңы маданий жай эпикалык театр деп мүнөздөлүүдө. Ал улуттун өзгөчөлүгүн, муундан муунга өткөрүлүп келаткан баа жеткис мурасын чагылдырып турат. Театрдын ачылышына карата мыкты спектакльдер дагы даярдалып жатат. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.